Саламатсыздарбы, ынтымактын берүүлөрүн түз эфирде кабарлар программасы улантат. Ушул саатка алынган жаңылыктар менен тааныштырып, студияда мен Альбина Жолоева. Бишкектеги Чүй Разаков көчөлөрүнүн кесилишинде куралчан тонуучу кассирге кол салды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Аялга белгисиз адам келип, бычак менен коркутуп, аны акчасы бар сумкасын жулуп алмакчы болгон. Тонуучу аял кассир болуп иштерин билген. Аял кыйкырып качкан кезде өтүп бара жаткандар аны кармап калышкан. Окуя болгон жерге милиция кызматкерлери барып, каракчылыкка аракет кылган жигитти кармап кетишти. Колго түшкөн жигит 24 жаштагы Ысык Ата районунун Ивановка айылы тургуну болуп чыкты. Талас районунун Манас районундагы Мундусай капчыгайынан мыйзамсыз айдалган кара куурай талаасы табылганын мамлекеттик чек ара кызматынан билдиришти. Чек арачылар баңги заттарды көзөмөлдөө кызматынын өкүлдөрү менен бирге 0,5 гектар жерге мыйзамсыз айдалган кара куурай талаасын табышкан. Чогултулган кара куурайдын жалпы суммасы 1,8 тоннаны түздү деп айтылат билдирүүдө. Табылган кара куурай оорулуп жана өрттөлдү. Чек ара кызматынан билдиришкендей, кара куурайды кимдири бирөөлөр өстүргөн. Себеби талаа абдан дыкат каралган. Учурда аны ким өстүргөнүн аныктоо үчүн аракеттер көрүлүүдө. Балдар мектепке кандай форма кийерин ата-энелер өздөрү чечишет. Мындай маалыматты Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри Эльвира Сариева билдирди. Анын айтуусуна караганда, ар бир мектеп кандай форма кие тургандыгын август айынын аягына чейин чечип, ал ата-энелердин макулдугу менен гана түзүлүшү керектигин айтты. Өкмөт атайын токтом чыгарды. Бирдиктүү стандартты бекиттик. Стандарттын чеги абдан кенем болду. Бул жерде былтыркы жана кызыл пиджак форма, бирок буга кошумча үстү ак, асты кара, же мисалы боз пиджак же көк түс дагы кирген. Ошону менен бирге жөнөкөй мына кара көйнөк менен ак фартук кийген форма дагы ошо стандарттын ичине кирет. Ар бир мектеп ата-энелерди чогултуп жана көзөмөл кеңештер менен чогуу ушул мектепке стандарттын чегинде кайсы форманы тандайбыз деп ошо форманы. Учурда мектептерде каникул убагы, бирок ага карабай кээ бир окуучулар өз алдынча демилге көтөрүп ишембилик өткөрүшүдө. Алар бош убагында өздөрү жашаган коомго жардам берүүнү көздөшөт. Шарк айылындагы Абу Али Ибн Сина орто мектебинде мындан 1 жыл мурун демилгелүү окуучулар топтору түзүлгөн. Бүгүнкү күндө көчөлөрдү жашылдандырып, айлананын тазалыгына кол кабыш кылышууда. Кененирээк кийинки тасмада сөз болот. Мухаммед Жусуп 5-нчи класста аяктады. 1 жыл мурун өзү окуган мектепте уюшулган демилгелүү балдардын тобуна кошулган. Алар өздөрү жашаган көчөлөрдүн тазалык иштерине жардам берип келишет. Бүгүндө Мухаммед менен достору өзү окуган мектептин гүлдөрүн бутап сугарып жатышат. Бул мен топко катышкан. Мен азыр солгон гүлдөрдү кыркып жатам, андан соң жерлерди оюп тазалайбыз. Мектебидеги гүлдөргө суу коебуз. Буга чейин өзүбүз жашаган көчөлөрдү да тазалаганбыз. Солгон гүлдөрдү кыркып жатам. Шарк айылындагы Абу Али Ибн Сина орто мектебинде 450 окуучу билим алат. Алардын дээрлик жарымы демилгелүү топтордун мүчөлөрү. Окуучулар 15 күндө бир чогулуп айыл мектеп көйгөйлөрүн талкуулашат. 12 бала бар. Биздин көчөдө 12 бала бар. Тобубуздун аты Лачин. Иштерди эле жасабастан биз ар кандай тарыхый жайларды көрүүгө да барабыз. Ар кайсы мектептин окуучулары менен таанышып достошобуз. Биргеликте аткарган иштерибизди талкуулайбыз. Ачабыз гүлдөрдү. Демилгелүү окуучулардын жаш курагы чектелген эмес. Ар бир көчөнүн ар кандай класста окуган балдары чогулган. Окуучулар топтору Эрайым аялдар коомдук бирикмеси тарабынан уюшулган. Максаты окуучулар арасында ынтымак, достук мамилелерин чыңдап, коомго жаштайынан жардам көрсөтүүгө үндөө. Биз Ибн Сина мектебинде иштеп жатабыз. Ушул айыл Кошташ айылында чоңдордун жана балдардын өз жардам топторун түзүү менен иш жүзүнө ашырып жатабыз. Бул балдар өздөрүнө токтом жазышып, өздөрүнө кабыл алышат чечимдерди. Кандай иш аткаралы, кандай кылалы деп. Азыр эми бул жерде 6 өз жардам топ бар түзүлгөн. Ошол 6 топ ар кимиси ар кандай максат менен. Абу Али Ибн Сина мектебинде топ түзүлгөндөн бери алгылыктуу иштер жүрүп жатат. Окуучулардын өспүрүм кластарда эмгекке тарбиялоо билим алуусуна да чоң таасирин тийгизүүдө, дейт мугалимдер. Келечекте жаштар ошо эмгек менен аны кылса келечекте жакшы болот да. Келечекте ошо эмгекти биринчи бала эмгекти кылышты билбесе келечекте ошо дагы билимини кандай өркүндөтүштөн билбейт. Ошо эмгекти алдын эмгек, кийин билим, кийин келечекке үмтүлөт да. Белгилей кетсек, учурда демилгелүү окуучулар топтору Карасуу районунун Мады, Ишкаван, Кызыл Кыштак жана Кызыл Байрак айылдарында да түзүлүп иш алып барып келүүдө. Айдай Биделбек кызы Илхам Ибрагимов, ынтымак.
Баткен шаары жакын карада таза суу менен үзгүлтүксүз камсыз болот. Бул тууралуу Баткен шаарынын мэри Жаныбек Жалалов журналисттер менен болгон маалыматты жыйынында билдирди. Кала башчынын айтымында суунун маал-маалы менен берилишине үнөмсүз пайдаланылганы себеп болуп, толук жеткирүүгө мүмкүнчүлүк жок. Эгер суу түтүктөрүнө көзөмөл камералары коюлса, абалдан чыгууга болот. Ошондо шаардагы калкты суу менен үзгүлтүксүз камсыздоого мүмкүнчүлүк жаралат. Баткен шаарынын мэри Жаныбек Жалаловдун кошумчалашынча, жалпысынан 2000 дана байкоочу камералар орнотулат. Колонкаларга водомер койгондо, ошондо гана элдер беките баштаганда система сууга толуп, кайсы күнү болбосун, кайсы маалда болбосун, сууну ачсаңыз, ошол жерде суу чыгып турат сиздин үйүңүздөн. Биз ушуга аракет кылып иштеп атабыз, Кудай буйрса, ушул проектти ишке ашырып алсак, Кудай буйрса, 24 саат бою суу ичебиз. Бүгүн вице-премьер-министр Дамира Ниязалиева баштаган өкмөт өкүлдөрү эл ташыган кичи автобустарды текшерди. Рейд негизинен алыскы каттамдарга чыккан унааларга жүргүзүлдү. Бир жумага пландалган текшерүүнүн алгачкы күнүндө 50 чамалуу унаа көзөмөлдөн өтүп, алардын көбү талапка жооп бербей тургандыгы аныкталды. Айдоочулардын көбү медициналык тактамаларын көрсөтө алган жок. Толук жыйынтык бир жумалык текшерүүдөн соң чыгарылат. Жакында Бишкек шаарынын 23 жаштагы тургуну маршруттук унаалардагы ыңгайсыздык жана кооптуу абал үчүн өкмөттү сотко берген. Кыргызстанда кыздарды эрте турмушка берүү дале көйгөй жаратууда. Турмушка чыккан кыз жашы жете электигине байланыштуу нике кагазын ала албай убара тартып жатат. Ошол себептүү баласына туулгандыгы тууралуу күбөлүк алуудан мурда аталыкты аныктоого туура келүүдө. Адистер аталыкты аныктоо учурлары көбөйгөндүгүн белгилешүүдө. Эрте никелешүү действительно өзгөн районунда, өзгөн шаарында аябай көп кездешүүдө да. Мыйзам боюнча нике жашы 18 жаш деп эсептелет. 18 жашты биз аял кишилерге гана 2 жылга чейин кыскартып 16 жаштан берсек болот. Азыркы учурда ал ошол мыйзамды да колдонбой келип атабыз да. Образованиясын сурап келгенибизде эле, билимин сурап келгенде эле 9-чу класс, 8-чу класс деп эле калышат да. Мындай жогорку билимдүү адамдар азайып. Мындан сырткары эрте турмушка чыккандар арасында оор илдеттин түрлөрү учурап өлүмгө алып келген фактылардын да саны өскөндүгү айтылууда. Кененирээк материалды кечке чыгарылышыбызда сунуштайбыз. Сиздер акыркы сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Ошол жана башка маалыматтар биздин сайтта да жайгаштырылат. Сиздерди ынтымак чекит KG сайтына чакырам. Мен болсо сиздер менен коштошом толукталган чыгарылышы менен кечки 8:00 кесиптешим Адина Досумбетова тааныштырат.